Афоризм, мотивациялар тууралуу оюңуз кандай, айта аласызбы? Афоризм деп биз ушундай түшүнөбүз. Кыска, нуска, бирок мааниси терең, ушундай бир акылман, накыл сөздөрдү айтылат да. Мотивация эмне? Адамды бир жакшыга үндөө. Экөө теңир ислам динибизде бар. Бирок көбүнчө мына баягы философтор, генийлерди сөз сүйлөгөндүктөн мүмкүн сиздин оюңуз ошо болушу мүмкүн, кандай болбосун. Бизде пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламдан өткөн акылдуу гений, акылдуу киши жок ааламда. Эң акылдуу Мухаммад Расулулла. Анын насааты ашып ташат бардыгыныкын. Буну бизде динибизде жавамиун калим деп коет. Бул дегени сөз кыска, маанисин өзүнө өттө терең жана көп маанини өзүнө курчуп алган да. Ушул мисалы бир 2-3 сөз айтып берейин сиз. Мисалы, Роббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва кина адабан нар. Ошо жавамиул калимге кирет да. Афоризминде айтып атпайсызбы? Мынакей. Ал кандай деген? Дүниөнүн жакшылыгын, ахиреттин жакшылыгын сурап койдуңуз. Бардык жакшылыгын. Бир хадисте пайгамбарыбыз мындай деген. Робби ардини варда анди. О, Роббум мени разы кылгын, жана менден разы болгун деп. Субханалла, бир киши пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдан келип мындай деп сураганда, дуллани я Расулалла, дуллани аля амалин ида амилтуху ахаббани Аллах ва ахаббани ан-нас. О Алланын элчиси, мага ушундай бир амалга далалат кылыңыз, айтыңыз мага. Мен ошону аткарсам, Алла дагы мени жакшы көрсүн, инсандар дагы мени жакшы көрсүн дейт. Сахабалар ушундай акылдуу суроолорду берет эле. Алла дагы мени жакшы көрсүн дейт, инсандар дагы мени жакшы көрсүн. Ушундай бир амал айтыңыз мага деди да. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям не деди? Изхад фид дуния юхиббака Аллах, вазхад фима индан нас юхиббакан нас. Дүниеде зохот дейт. Дүниеге кызыкканды жүрөктөн чыгаргын, Алла сени жакшы көрөт. Адамдардын кол алдында нерселерди ошого кызыкканды жүрөктөн чыгаргын, адамдар сени жакшы көрөт дейт. А мен бунун машинесине кызыга берсем, бунун үйүнө кызыга берсем, бунун акчасына кызыга берсем, булар мени жакшы көрөбү? Жакшы көрбөйт. Демек, адамдардын колундагы байлыкка ага көз артпа деген сөз. Адамдар кандай кийинип алсын, кандай жашасын, нерселерди ага кызыкпагын, адамдар сени жакшы көрөт дейт. Дүнүйө кызыкпагын, Алла сени жакшы көрөт дейт. Мынандай насаат сөздөр эми бизде ислам динибизде толтура. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям канча деген эмелери бар да. Куран кайсы халифанын заманында көбөйтүлүп таркатылган? Хазрет Усман разияллаху анхунун доорунда Куран-ы Каримди ошол жаздыртып, таркатып Хазрет Усмандын доорунда болгон. Устаз, Куранды паланчы пара сен оку, паланчы пара сен оку деп бөлгөн туурабы? Же сенден даяр барбы деп, же менде даяры бар деп бердим деп хатым кылса туурабы дейт. Туура эле? Эчтеке эмес. Мына карап туруп азыр сиз кайсы параны жакшы окуй аласыз? 3-чү пара, сизге 5-чи пара, 6-чы пара. Ушинтип бардык параларды 30 параны бөлүп алып, окуп, анан хатым Куран кылып койсо болот. Же болбосо мен азыр бүгүн окудум эле 14-чү параны, мен 14-чү параны окуп бүттүм. Бул 15-чи параны окуду. Топтоп туруп эле хатымга же болбосо Куранга багыштаса боло берет.